Ассалому алейкум, урматтуу жалпы эле YouTube көрүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн 23-май 2022-жыл, Ноокат шаарындабыз. Ноокат шаарындагы эртең мененки курстун баасын көрсөтмөкчүбүз сиздерге. Видеобузду аягына чейин көрүп, класс, комментарий жазып кетиңиздер, достор менен бөлүшүп. Достор, лайк менен просмотрду бир алып кетсеңиздер, вообще сонун болот. Башка адамдарга да бир аз пайдасы тийип калса, жакшы болмок. Бүгүн деле жакшы кабар, буюрса, жакшы. Курстун баасы анча деле түшпөптүр. Азыр чагылдырып беребиз. Бул Банк Азия банк: доллар 79,50, евро 84,50, рубль 1 сом 20 тыйын. Бул жердеги Бакай банкта деле доллар 79,50, евро 84,50, рубль 1 сом 20 тыйын. Адамдар вообще көп банктын алдында. Бул жердегилер обменкалар. Обменкадагы рубль 1 сом 20 тыйын, доллар 79,50. Кийинки обменкалар деле 79,50 доллар, рубль 1 сом 20 тыйын. Бул жерде дагы 1 сом 20 тыйын, доллар 79,50. Бул жер жабык экен. Бул жерде деле 1 сом 20 тыйын, доллар 79,50. Бүгүн вообще эле баарында эле 1 сом 20 тыйындан экен. Бул Эко Исламик банкта 1 сом 19 тыйын экен, доллар 79,50, евро 83,50. Бул Капитал банкта деле доллар 79,30, евро 84,00, рубль 1 сом 20 тыйын. Бул жер РСК банк: евро 84,00, доллар 79,70, рубль 1 сом 20 тыйын.